Саламатсыздарбы, урматтуу Медиа 24 YouTube каналынын көрөрмандары. Бүгүнкү суроо жооп рубрикабызда биз жол акынын кымбатташы тууралуу шаар тургундарынын ой пикирлери кандай? Чогуу биргеликте сурап көрөлү. Кереги жок, эмнеге? Маршруткалар баары эле депутаттардыкы. Простой жөнөкөй кишилердики эмес бул. Менчиктер баары депутаттардыкы, чоңдордуку. Демек каршысыз жол? Каршымын, не надо, кереги жок. Жөн эле коюп коюш керек. Айтыш кыйын эми, эки жактын тең чындыгы бар. Жөнөкөйлүгү кымбат, маршрутка айдагандарга аларда үчүн болот. Бензин баасы кымбаттайт болот февралда. Айтыш кыйын. Жол акысын көтөргөнгө мен бул Кыргызстан зарплатасына туура келбейт деп ойлойм. Анткени азыр революция болду, бийлик алмашты. Ошого карата таптакыр туура эмес. Биякта Кыргызстанда бардыгынын эле колунда бар эмес да. Азыр жалаң бийликтегилердин колунда бар. Калган бардыгы эле бизге окшогон карапайым кишилер жашайт. Ошондуктан убактылча да бир жыл убакыт бериш керек да, көтөрбөйчү. Анан Кыргызстан зарплатасы бир аз бийлик өзгөрүп, бийликтен Кыргызстандын мындай калайык элге, карапайым адамга жардамы тийгенден кийин, зарплата көтөрүлгөндөн кийин анан көтөрүлсө болот. Ага чейин мен таптакыр каршымын. Кымбаттаталы көтөрөлү деп атпайбы? Жол акысын көтөрүш керек, маршруттерге деле акча керек да. Сиз макулсуз жол. Мен макул, муну. Сиз тууралуу айта кетсеңиз азыр. Айтайын, элдер менен кеңештик, биз кварталдачы барды пенсионерлер за 15 томго көбөйтсүн деди. Жаш балдар кафеде жүрөт, ресторанда жүрөт турабыз, телефон, интернет бар, акча бар. Алар деле иштеп атпайбы түнү менен. Ошол жолду оңдош керек. Анан кээде мындай бир салондору бош кетишет. Эми биякта мнение ар кандай болот да, ар кандай болот. Аларды деле түшүнсө болот. Я поддерживаю.